Саламатсыздарбы, урматтуу телекөрүүчүлөр? Адамдардын арасында адамдар долбоорунун 19-чыгарылышы биз бүгүн Айдана Асулунун үйүнө келдик. Айдана болсо кыздардын турмактарын кооз кылып жасайт. Өзүнүн өзгөчө адам болсо дагы ушундай коомго шаңдуу, позитивдүү аралашып жүрөт. Эмесе кеттик. Айдана. Саламатсыз. Кандай? Жакшы, келгиле. Кызматыңызды колдонолу деп келдик биз дагы. Атым менен Нарындан болот. Өзүм Бишкекте эле төрөлүп өскөм. Бишкекте Жалкичи районундагы 72-чи мектепти аяктагам. Ал жакты бүтүп, экономикалык колледжге тапшырдым. Ал жакты бүтүп, былтыр диплом алдым. Кесибим боюнча бухгалтер. Кесибиңиз боюнча иштейсизби? Жок, иштей элекмин пока. Кайрылып көрдүм, бирок жооп келген жок. 5 жыл мурун больницага көрүнгөндө айтышты, эме курсактан эле бел сынган деп. Ошо нерв жүлүндү кызып калып, анан ошол бойдун өстүрүшүн токтотуп койгон деп айтты. Анан буга чейин мен жакшы эле басчумун, физрага катышчумун. Анан 2-3 жыл болуп калды, ошо таяктын жардамы менен басып жүрөм. Ошонан быйыл 22-ге чыкканда алып келгиле деп айткан. Белин көрүп, анан деме операция оор болгондуктан врачтар дагы кооптонуп атышат. Азыр ошону ойлонуп жатабыз. Бул жашоодо түркүн түстүү тагдырлар бар. Ошол тагдырдын сыноосуна туруштук берип, көздөгөн максатын ишке ашырып келе жаткан 25 жаштагы Айдана Бишкектеги батирлердин биринде апасы менен жашап келет. Мүмкүнчүлүгүнүн чектелгенине карабай, өзү кызыккан кыялдарын, максаттарын акырындап ишке ашырууда. Кичинекей кезимде журналист болгум келчү, телевизордо сүйлөп. Бирок чоңойгон сайын алмашып, анан 9 бүтүп атканда бухгалтер болууну чечтим. Буюрса ага жеттим. Азыр высший пока образование ала элекмин. Буюрса планда бар, тапшырып окугам. Ошо максаттарым көп эле. Азыр квартира алсам деген максатым бар, машина алсам деген максатым бар. Кесибим боюнча жакшы жумушта иштесем деген максатым бар. Ар бир кыздын кыялданат. Мен деле кыялымда бар, жакшы бала, жарга туш келсем. Орусча айтканда принял какая есть дегендей. Айдана башкалардан ачык мүнөзү, ак көңүлдүгү жана таланты менен айырмаланып турат. Ал кыйынчылыкка карабай тил окуп жана замандын талабына ылайык макияж, маникюрду да үйрөнүп алган. Аны менен катар социалдык тармактарда дагы өзүн активдүүлүгүн көрсөтүп, айланасындагы адамдарга кубаныч тартуулоо менен рахат алат. Пока салондорго азыр кичине кыйынчылык болуп калат. Анан азыр үйдө эле жакындарымды, подругаларымды, досторумду кабыл алып үйдөн эле иштейм. Өзүм негизи позитивныйм. Ошо кичине аябай эмес, бир кичине позитивди жакшы көрөм дейм. Өзүмдү орусча айтканда грустно болгонду каалабайм. Ошо кандай сыноо берсе дагы ошого жылмайуу менен карап, кеңешим орусча айтканда цените здоровье дегендей, азыркы болуп аткан убакытты баалагыла, барктагыла.
Адамга жылмаюу тартуулаган Айдана үйдөн апасына жардам берип, бош убактысында бийлеп ырдаганды да жактырат. Аларды социалдык тармактарга жүктөп, башкаларга дагы таланты менен бөлүшөт. Макул ырдап берейин. Если чо кошулуп туруңуздар. Кайсы? Жүрөлүчү жүрөк оорутпай деп. Дайыма жүрөгүбүздү оорутпай жүрөлү. Тайк ойлоп сараң болушпай, таңкы салкын жайкы конуштай, жүрөк сырын бирге чечишип эй, жүрөк сырын бирге чечишип эй, жүрөлүчү жүрөк оорутпай, жакын жүрсө колак болушпай, жаман айтып аңдып торушпай, мезгилибиз өтөр кош айтып эй, жүрөлүчү көңүл оорутпай, көзүмөздү түркөй болушпай, ойноп күлсөк ойго конушпай, гүлдөй назик адам көңүлү эй, гүлдөй назик адам көңүлү эй, жүрөлүчү жүрөк оорутпай, жакын жүрсө колак болушпай, жаман айтып аңдып торушпай, мезгилибиз өтөр кош айтып эй, жүрөлүчү көңүл оорутпай, жакын жүрсө колак болушпай, жаман айтып аңдып торушпай, мезгилибиз өтөр кош айтып эй, жүрөлүчү көңүл оорутпай, тайк ойлоп сараң болушпай, таңкы салкын жайкы конуштай, жүрөк сырын бирге чечишип эй, жүрөк сырын бирге чечишип эй, жүрөлүчү көңүл оорутпай, жакын жүрсө колак болушпай, жаман айтып аңдып торушпай, мезгилибиз өтөр кош айтып эй, жүрөлүчү көңүл оорутпай, жакын жүрсө колак болушпай, жаман айтып аңдып торушпай, мезгилибиз өтөр кош айтып эй, жүрөлүчү көңүл оорутпай, жүрөлүчү көңүл оорутпай. Тагдырдын сунган сыноосу Айданага тоскоолдук жарата алган жок. Тескерисинче, койгон максаттарын ишке ашырам деп талпынган каарманыбыз ар бир күнүн кызыктуу кылып өткөрөт. Учурда дос кыздарын, жакын адамдарын сулуулап, маникюр жасоо менен алектенет. Кичинекей кезимде бала менен ойночумун да. Ал баланы деген күнүгө эшикке чакырып, ошо эшикке чакырып, мага жомок айтып берчи дейчүмүн да. Анан ал анын маңдайында отуруп алып эле укчумун менчи. Анан айтып берчи десем эле, илгери бир абыш кылыптыр дейт да. Анан күнүгө эле бир жомогун кайра күнүгө эле кайталайт да. Анан бир күнү болсо, дагы бир абыш кылыптыр да деп атпайбы. Мен аны жаакка чаптырмын да.
Набышкадан башка жомок билбейсиңби депчи. Жаңы мамасы келип мени момума айтып, сиздин кызыңыз ушинтип жайга чаптыр. Жабышкадан башка жомок билбесе эмне кылсын деп. Көп эле историялар бар, бирок азыр ушундай эстегенге келгенде. 4-классты бүтүп, эме начальный классты бүтүп, 5-класска киргенде жаңы чоң класска киресиң го. Ошондо жаңы мугалимдер менен таанышып, ал кезде деле чачым кыска болчу. Болсо биринчи партада отурчумун. Бир эже мугалим эже. Сегодня это нам ответит этот парень эле дейт да. Көңүлдөрү бурган эмесмин, анан экинчи жолу айтты, үчүнчү жолу айтты. Бир жолу доске пойдет этот парень деп атпайбы. Анан классымдагылардын баары күлүп, сен бала деп ойлогон турбайбы деп барып айттым да мен кызмын депчи. Эле кечке эле бала деп атасыз деп. Кечирим сурап, менден сумкасынан шоколад алып чыгып берип. Мектепте кандай окуучу элеңиз? Мектепте жакшы окуучумун, жакшы окугам. Анан 9-класска келгенде уже ичине басканым кыйындап калды да. Анан көп бара албай эле ушу 9-класста жакшы эле бардым, бирок ичине эметип калды. Бирок сабакта жакшы окуйсуз. Мен жакшы окуучумун. Мугалимдер аябай жакшы болчу, түшүнчү, поддержка берчү, директордон бери жакшы көрчү. Учурдан пайдаланып айтып кетсем болобу. Ушу азыр мени көрүп жаткан мугалимдериме, мени окуткан колледждеги преподавательдерге рахматымды айтам. Билим бергени үчүн. Билим берип, жакшы окутуп, жакшы сабак бергени үчүн рахматымды айтып кетейин. Yeah. Shorty, I know what you need. I got everything you need. I promise I ain't gonna hold out neither. I'm gonna give it all to you, baby. Swear bond. Чоң рахмат, аябай сонун болду. Аябай кооз болду, турмам өзүнө келди. Жактыбы сизге? Аябай сонун болду. Урматтуу телекөрүүчүлөр, сиздер дагы ушундай турмактын кооздугун кааласаңыздар, заманбап тил менен айтканда шылакты кааласаңыздар, Айданага кайрылыңыздар. Мага келиңиздер, келип колуңарды сонун кылып жазатып кетсеңиздер болот. Instagram баракчама кошулуңуздар, сиздерди сөзсүз күтөм. Баары болот экен. Айдана үй бүлөдө 3-1 туугандын кичүүсү, өзүнөн улуу агасы жана эжеси бар. Каарманым чоңоюп калган кезде атасы таштап кетет. Ошол учурдан тарта жалгыз апасынын кароосунда чоңойот. Турмуштун ачуу таттуу даамын татып, кыйынчылыктарды башынан өткөргөн Айдана менен кадр сыртында да баарлашып отуруп айтып берди. Дегени менен Айдана бардык кыйынчылыкты унутуп, апасына эрмек болуп келет. Ден соолуктун баркын, баасын билүүгө жана максат койсоңуз, сөзсүз ишке ашаарын далилдеген каарманыбызга дагы да болсо ийгилик каалайбыз. Айдана, дагы бир жолу чоң рахмат ушундай сонун кооз, турмагымды кооздоп бергениң үчүн. Сага ийгилик ишине, ар дайым апаңдын маңдайында жайкап жайна, болгон кыялыңа жет. Эми сөзүбүздүн аягында, ушу программабыздын аягында салт болуп калгандай эле кыргыз элине каалоо тилегиңди айтып өтсөң. Биринчиден баарыңарды ыйык Рамазан айы менен куттуктайм. Розоңуздар кабыл болсун, асманыңыз дайыма ачык болсун, согуш болбосун, оорудан алыс бололу. Дайыма бирге бололу. Чоң рахмат Айдана. Аябай сен менен сүйлөшүп, сен менен маектеш болгонума кубанычтамын. Дагы бир дос тапканыма да кубанычтамын. Биздин канал сен менен дайыма кызматташып, бирге ар кандай иш-чараларда чогуу болгонго аракет кылабыз биз дагы.
Ушуну менен адамдардын арасында адамдар долбоору жыйынтыкталды. Кийинки эфирден амандашканча кайыр демекчибиз.